Түрмөлөрдө ошол жаза аткарып жаткан адамдардын арасында тартип болуш керек. Эч кандай жанагы мурда белгилегендей кылмыштуулуктун идеологиясын колдогон смотрящий, вор, положенец, дагы ким дегендер бар, ошондой дегендер болбош керек эч жерде. Түрмөлөрдүн ичинде баардык жарандарга, ошол түрмөгө камалган жарандарга баардыгына бирдей шарт түзүп беришибиз керек. Түрмөнүн ичинде эч ким эч кимди өлтүрбөөгө, кордобоого, алардын ар намысын тебелебегенге жол бербешибиз керек. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, кечээки эле положенец болуп жүргөндөр бүгүнкү күндө кирпич бышырып жүрүшөт. Кирпич бышырышып, бүгүнкү күндө иштеп атышат. Мына ушундай болуш керек. Мындан ары дагы ушундай болот. Биз ушунун баарын айтып келгенибизде башында айтышты эле: жок, бул эми убактылуу гана бир нерселер болуш керек деп. Андай эмес, мындан ары эч кандай убактылуу болбойт. Ошол кылмышкерлер дагы угуп койсун, кылмышкерлердин жакындары дагы, алардын кылмыштуу саясатын колдогондор дагы угуп койсун: мындан ары мамлекетибизде мыйзам, тартип жана адамгерчилик гана болот. Эгер ушуга баш ийбегендер болсо, мыйзамдын чегинде катуу жазалайбыз.